мамлекеттүүлүк демекчи. Эмдиги жылы элибизди бириктирүү процесстерин тездеткен Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдык мааракесин мамлекеттик деңгээлде белгилейбиз. Буга ылайык Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгын белгилөө жөнүндө жарлыкка кол койдум жакында эле. Биз кийинки урпактар басып өткөн тарыхыбызда Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн кайра жаралуусун, анын түптөлүшүнүн оңойго турбагандыгын сөзсүз биле жүрүшүбүз зарыл.